Кен райондагы базардын жанындагы таштандылар көбөйү олтуруп сайдагы сууга чейин жетти. Мындан улам райондо элдин саламаттыгына кооптоп алды жаратууда. Жаздын келиши менен таштандынын айынан аркылуу оорулар күч алышы мүмкүн болгондуктан жергиликтүү эл таштанды маселесин жөнгө сала турган кызматтарга нааразы болууда. Кененирээк кабарчыбыз Осмон Уламсадыров айтып берет. Мындагы жер жайнап жаткан таштандыны бир көргөн адам атайын таштанды төгүлгөн жай деп ойлошу мүмкүн. Бирок андай эмес. Ар кимдин ой келди акыр чикир таштай бергенден улам абал ушуга жеткен. Алгач кичинеден жолдун жээгине үйүлүп баштаган, кийинчерээк сайдын ичине чейин таштандыга толуп чыккан. Аккан сууну болсо дыйкандар сугатка колдонот. Мал жандык да ушул суудан ичет. Эпидемия болушу мүмкүн, кесел көтөрүлүшү мүмкүн. Нерден бала чак өтөт. Основно школьниктер өтөт да мына кач түндөс келип ташташып кетет бул жерге. Ал мусор болгон чагдайым, контейнер болгон чагдайым элдердин өзүнүн эмеси болбосо болбойт экен да. Айыл өкмөтү тазалоо ишинен натыйжа чыкпай жатканын айтат. Атайын рейд өткөрүп, айрымдарга айып пул да салынган. Бирок 23 миңден ашуун калкы бар Мас айыл өкмөтүнүн муниципалдык комбинатында 4 гана техника болгондуктан тазалык иштери аксап жатат дейт айыл өкмөт башчы. Айыл өкмөт өзү штраф сала албайт, бирөөнү наказать эте албайт. Административный комиссия түзсөк, биздин ошо комиссиянын ошондой ыйгарым укугу болот. Коомго жат көрүнүштөрдү ошо мусор таштан таштаган элементарный ошондой өзүбүздүн алгыбыз жеткен эмелери менен күрөшкөнгө азыраак болсо да мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жер жерлерге барып туруп текшергенибизде айыл өкмөттөрдүн баардыгы эле ошо таштанды жайгаштыруучу жайларынын баардыгы мыйзамсыз болуп чыкты. Ошо сайлардын жээктеринде жаткан мектептердин ошо эмнелеринде аймактарында жаткан таштандыларды убагында албаган боюнча ошо эскертүүлөр берилип тийиштүү чараларды көрдүк. Буга чейин Базар Коргон районунун Борбордук базарында үйүлгөн таштанды боюнча да сөз кылган элек. Жергиликтүү эл анда деги бизде тазалыкты караган киши барбы деп маселе көтөрүшкөн. Бул ирет баш бакканыбызда абалдын жөнгө салынганына күбө болдук. Силер 18 мартта келип тартып кеткенден кийин ошо күнү машиналар келе баштады. Биз карап турсак уже эмнерде мусорларды 18-ни 19-у күнү ташып бүттү да. Неме ташып тазалап койду. Андан кийин эле мынул жерден кондитерлерди алып жолду ачып мындай кылып жакшынакай кылып койду. Обязательный ошо коомдук каналдан келип тартпай эле же болбосо бир организация неме кылбай эле таза жүрсө болмок. Бул торговый точкаларды алыштын алдынан бизге бир топ тоскоолдуктар болду. Мисалы акимчиликте иштеп аткандардын точкалары бар экен, органдын иштеп аткан точкалары бар экен. Кээ бир базаркомдор өзүнүн адамдарын ушул жолго чыгарып койгон торговый точкалары бар экен. Мындай алганда суу адам жок экен да. Мына минти ой келди жерге таштанды таштоо оп оңой. Бирок анын артында канчалык зыян турат, ар кимибиз эле ойлоно бербейбиз. Көчөбүз, айылыбыз, шаарларыбыз анан барып бүтүндөй бир өлкөбүз таштанды жерге айланып жатат. Бул албетте өзүбүздүн жашообузга эле эмес, табигатка кылган аеосуз мамилебиз болуп жатат. Андыктан тазалыкты сактоону ар бирибиз жакшы адатка айлантуубуз абзел. Осмон Уламсадыров, Алмаз Сатаров, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад облусу.